Кыргызстандын муфтияты номер 5 фатвада тармактык маркетинг арам деген фатвасын өкүмүн чыгарган. Эмнеге мындай өкүм чыгарышты жана кандай каталар бар көрүп кетели. 4-пункт. Бир келишимде эки келишимдин болуусу. Эгерде тармактык маркетинг салттуу соодага таандык болсо, бул учурда андай эки бири-бирине байланышкан келишим болот деп атат. Бул жерде дагы кошумча тексттер бар экен, ссылкалар бар экен, аны окуп отурбайын. Сиздер толук камдуу көрөм десеңиздер, мен толук окуп бергем. YouTube'да менин каналымда Мирлан Батырханов 40 деген канал бар. Ошол жерде адаларым тармактык маркетинг деген плейлист бар. Ошол жерде мен толугу менен ар бир пунктты окуп кеткем жана талдоону жоопту толук айтып кеткем. Бул жерде мен кыскача айтып атам. Же болбосо өзүңүз фатва номер 5 деп жазсаңыз, тексти чыгат, окуп көрсөңүз болот. 4-пунктта. Эгерде бул алуу сатуу болсо, анда шарты компанияга ортомчу сатуу агенти болуп кирүү болот дейт. Ал эми эгерде бул ортомчулук болсо, анда шарты компаниядан белгилүү суммага товар сатып алуу болот дейт. Демек, бир келишимде эки келишим бар болуп атат. Бул бирөөнүн укугун чектөө болот деп айтып атат. Бул жерде тармактык маркетингде эки башка сунуш бар, эки башка келишим бар. Бирөөсү түз сатуу, экинчиси тармактык маркетинг. Бирок менимче муфтият бул жөнүндө билбей деп койду. Түз сатууну прямые продажи деп коет. Прямые продажи бул сөзсүз тармактык маркетинг эмес. Бул тармактык маркетинг эмес компанияда да бар түз сатуу. Мисалы үчүн сиздер билген кандай бир чаң соргуч, кандай бир суу фильтрлерин сатып атышты, сиздин үйүңүзгө келип көрсөтүп, сунуш кылып айтып сатып атышты. Муну түз сатуу дейт. Мындай түрлөр көп. Вагон Москвада жүрсөңүз толтур адамдар поездерди сатышат. Бул түз сатуу. Өздөрү жарыялат, өздөрү сиздерге сатат, өздөрү келип сизге айтып берет продукция жөнүндө. Бул түз сатуу. Тармактык маркетинг компанияларда баарында эмес, бирок кээ бирлеринде бар. Кошумча сунуш катары сен кааласаң алып сатсаң болот, кошумча киреше көрсөң болот деп түз сатуу сунушу бар. Ал өзүнчө келишим. Сиз эгерде тармактык маркетинг бизнесине келсеңиз, сен сөзсүз ушуну жасашың керек деген жок ал жерде. Бул эмнеге окшош? Бул мисалы үчүн сиз мектепте мугалим болсоңуз, сиз кааласаңыз мектепте мугалим болсоңуз, кошумча репетитор болсоңуз да болот дегендей. Же болбосо кошумча завуч болуп да киреше тапсаң болот дегендей сунуш. Аны бирок сен завуч да болушуң керек, мугалим да болушуң керек, ошондо биз сага айлык төлөйбүз деген шарт жок туурабы? Тармактык маркетингде да ошондой. Кааласаң муну жасап кошумча акча тапсаң болот, кааласаң муну. Экөөнү бир жаса деген сунуш жок андай. Бирок менимче муфтият бул жөнүндө билбейт. Экинчи шарты болсо бул кандай? Тармактык маркетингде сен өзүң үчүн колдон, мына экинчи бүлдөрдө айтып атабыз, ортомчулук. Өзүң үчүн колдон, өзүң үчүн сатып алса болот деп атат. Анда бул башка деп атат. Ооба, ушул шарт бар. Бул тармактык маркетинг. Өзүң үчүн колдон, ал өзүңө жаккан продукцияны мага жакты же жакпады деп реклама жаса. Блогерлерге окшоп деп атат. Бирок блогерлердин айырмасы, блогер алдын ала акчасын алат, жебеген самсасын мактап атат. Тармактык маркетингде өзү колдонгон продукцияны мага жакты же жакпады деп реклама жасалат. Ортомчу. Ал өзү үчүн гана алат. Алып сатуу шарт эмес. Кааласа жасайт, кааласа жасабайт. Андай чектөө жок. Демек, муфтият бул жөнүндө да билбейт. Адашуу, үстүртөн кароо, толук камдуу муну изилдебей туруп фатва чыгарган эсебинен арам деп коет, билип билбей. Эми мындай адашкан катасы көп фатвага ишеништин кереги барбы?